Ассалому алейкум, урматтуу туугандар, ассалому алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү! Кечки чыгарылыш, достор. Өзгөндөбүз, Өзгөндүн Каканович айылында. Какановичке келсек, бул жерде Чыңгыз деген красный маяктык жигит ушул атты минип, алдыбыздан чыгып калды. Чыңгыз, ассалому алейкум! Кандай, жакшыбы? Ден соолуктарыңыз жакшыбы? Өзүңүз кандай? Күндө күн алыс эле чыгып калдың ар айылдан эле. Ооба, ака. Бул жакка кандай адашып келип калдың, Чыңгыз? Биякта жездем бар, ака. А, жездең атын минип бер дептир да. Жездем атты чыгарчы дегенден келип чыгартабыз. Эми сен атайын мингени чакырып туруп, бул аттын өнөрү кандай, күчпү? Бул аттын өнөрү, ака, башка атка гарантия бере элекмин, ушул атка гарантия деп мен жооп айта аласың, а? Айта алам. Себеби өзүм дагы көрүп жүрөм, жездем атты өзүм деле минип чабып жүрөм, ака. Чабып жүрөсүң. Улактарда көрүп атасыз го өзүңүз. Бул атты андай мындай айыл өкмөттөр, мисалы үчүн, Заргер айыл өкмөтү, Жылалды айыл өкмөтү тааныйбы? Заргер, мен Жыланды айыл өкмөттөн, бияк Заргер айыл өкмөтү. Заргер айыл өкмөтү вообщем тааныйт. Вообщем тааныйт. Өкмөтү дагы тааныйт. Ат өтө күчтүү ат. Таанымал ат экен да. Бул кара байыр эле окшойт. Кара байыр, ака. Кара байыр. Мына, достор, бою канча чыгат жана жашы кандай, Чыңгыз? Бою, ака, 1,65. Айланасы 1,65ке жакын. Бул жерде 95 деген тавросы бар экен. Тавро. Аттын үйүрү барбы, жокпу? Үйүрү бар, ака, быйыл. Үйүрү бар. Жүрүп келген ат. Үйүрдүн аты экен да. Үйүрдүн аты. Жоош, мындай орбасырыктуу. Серьезно, мынча айтканда да, минсең, үстүндө мингендей болосуң да. Бул аттын чуркаштары жакшыбы? Чуркашы жеңил, ака. Бир кое берели дагы, андан кийин аттын калган жактарын сурай баштайын. А кое берип, могу жактан келчи бир. Мына, туугандар, Гүлсарат, Гүлсары кашка, ушул Какановичтин аты экен. Достор, ушул жалгыз чыккан атын азыр баарын дагы сурап кетели Чыңгыздан. Жездесинин аты экен. Токто, токто, токто! Оозу жумшакпы? Оозу жумшак, ака. Оозу жумшак. Эки жакка буруп көрчү. Ошондо бул ат, Чыңгыз, торпок улакка чабылган? Торпок улак чабылган, ака. Беш бешкечи? Беш бешке чоңдук кылса керек, а? Беш бешке көп киргизбейт муну, ака. Көп киргизбейт. Аттарат аттар. Төртүшү күчтүү экен да. Яман барат да. Мына омуроолору, аттын буттары, казыктары тазабы? Казыктары баардыгы таза, ака. Кечээки өзүң айткандай, кара чөптү жейби бул? Жок, ал башка ат, ака. Ал башка ат. Мына, туугандар, бунун баасын канча дедиң эми? Бул баасы, ака, өзүм айткан сөзүмө жараша, ака. Баардыгы тамай гарантия алып атам, ака, 4,5 миң. 4,5 миң долларга? Долларга. Мына аттын кабактарын бир саат. Жакса, келип чабып көрсүн, ака. Чабып көрүп, улактар болуп атат, минип көрүп, а? Улактар башталды уже, минип көрсүн. Өзү жактырыш керек, а? Жактырыш керек. Күлүктүгү күлүкпү? Күлүктүгү күлүк. Жакшы, жакшы. Бияка бастыр, Чыңгыз. Бир бастырып, нары бери көрөлү. Бастыр, акырын, акырын. Мына, туугандар, бул суу эле экен азыр анча. Ооба. Мына, достор. Келгенден кийин эле мындай минили багылып атат. Минилип эле. Туугандар, 4,5 миң долларга ушул кара байыр ат коюлду. Атка баа бериңиздер, ат жаккан болсо класс басыңыздар. Номерлер алдыга коюлат. Чыңгыз, анда соодаңа береке. Болду, ака. Көрүшкөнгө чейин, достор, саламатта калыңыздар.